Апта башталышындағы қауар малымат программасының кешке шығарылышы назарыңыздарда төз эфирде Шерқұл Тұрғанбаев саламатсыздарыва. Алғач бүгінгі шығарылыштың қысқача мазмұны назарыңыздарда. Теш дарылуычы кабинеттерді адам өмірні қоупты оғырылар жоғу ұқтымалды олығы жоғыры. Бұл жайларда санитардық нормалар сақталышы заралы. Жалалабатта ангиографиялық медициналық аппараты ішке беріледі. Бұл жабдықтың жардамы менен инсульт ауруларынан жабырқығандардың дартын жеңілде төгі болады. Баткен районының чегер айылдарына шыққан чырлардың себебі суға суының айынан да болып келген. Учурда талашқа түшкен канал Достук каналы деп аталып қалды. Өз ымырқайын өлтүрүүгө шектелген эне абакта жанын кыйды. Жаңы түрүлгөн ымырқайын өлтүрүп таштандыгы ыргытканы үчүн колго түшкөн эне Бишкек шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайында асынып өлдү. Бул тууралуу шаардык милициядан кабарлашты. Маалыматка ылайык окуя 23-сентябрда катталган. 14-сентябрда борбордогу таштандык кутуларынын биринен жаңы түрүлгөн ымыркайды күч колдонулуп өлтүрүлгөн денеси табылган. Ленин райондук милициясынын кызматкерлери ыкча иликтөө иштерин жүргүзүп, кылмышка шектүү катары Нарын облусунун 30 жаштагы тургунун колго түшүрүшкөн. Тергөөдө кармалган жаран ымыркайдын энеси экени аныкталып, адам өлтүрүү фактысы боюнча кылмыш иши козголуп камакка алынган. Жогорку кеңештеги ата мекен фракциясынын депутаты Алмамбет Шыкмаматовдун бүгүнкүгө белгиленген соттук териштирүүсү 2-октябрга жылды. Бул тууралуу Азаттыкка Шыкмаматов өзү билдирди. Буга анын жактоочусу Чынара Жакупбекованын депутат Аида Салянованын сотуна катышып бошобой жатканы себеп болгон. Башкы прокуратура улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен алынган материалдардын негизинде Алмамбет Шыкмаматовко жана Эсеп палатасынын мурдагы аудитору Жусуп Иманалиев менен Кыргызстанда жашаган немис жараны Али Юкселге быйыл 17-февралда Кылмыш кодексинин 303-беринеси коррупция боюнча иш козгогон. Шыкмаматовко 2011-жылы Эсеп палатасынын аудитору болуп турганда мекемедеги бир катар жооптуу аткаминерлер менен тымызын сүйлөшүп алып, кызматта унаа сатып алуу үчүн жасалма тендер өткөргөнгө катышкан, кызмат абалына кыянаттык менен пайдаланган деген айып тагылган. Мамлекеттик айыптоо тарап Шыкмаматов ошол кезде Эсеп палатасынын аудитору болуп туруп, аялына таандык автоунааны Барат Люкс деген компаниядан тендер аркылуу мекемеге сатып алууга аралашканын айткан. Оппозиционер саясатчы Шыкмаматов өзүнө коюлган күнөөнү четке кагып, саясий куугунтук деп атап келет. Эл аралык террордук топтун мүчөсү кармалды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет эл аралык террордук уюмдун мүчөсү делген Кыргызстандын жаранын колго түшүрдү. Бул тууралуу аталган мекеменин маалымат кызматы Азаттыкка билдирди. Тергөөдө белгилүү болгондой 1995-жылы туулган Кыргызстандын жараны чет жерде жүрүп, Кыргызстандан адамдарды жана медициналык жабдууларды Сирияга жөнөтүү аракеттерине кол кабыш кылган. Ал жоочулардын Мухтаров аттуу жетекчисинин көрсөтмөсү менен террористтик аракеттерди уюштурууга жардам берүү үчүн ушул жылдын март айында Кыргызстанга келген. УКМК Кылмыш жаза кодексинин 226-4-беренеси чет өлкөнүн аймагындагы согуштук аракеттерге жана куралдуу чыр-чатактарга катышуу боюнча кылмыш ишин козгоп, иликтөө иштерин жүргүзүүдө. Кармалган жаран УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Ошто досторун тамашага салган жигиттин өзүнө кылмыш иши козголду. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы Замир Сыдыков Азаттыкка кабарлады. Сурак учурунда 26 жаштагы жаран досторун тамашалоо үчүн өзүнүн колу бутун таңып автоунаасынын ичине жатып алганын мойнуна алган. Окуя 23-сентябрь күнү кечинде орун алган. Ош шаарынын 26 жаштагы тургуну аны белгисиз адамдар уурдап кеткени, калаа четинде автоунаанын багажында жатканын айтып, досторуна телефон чалып, куткарып кетүүнү өтүнгөн. Анын достору бул тууралуу милицияга кабарлаган. Натыйжада милиция кызматкерлери ыкчам аракеттерди көрүп, жаранды шаар четинен автоунаанын багажынан колу буту байланган абалда табышкан. Кармалган жаран милиция келгенден кийин мен жөн эле досторумду сынап тамаша кылайын дегем деп көрсөтмө берген. Бул факт боюнча досторун тамашага алгысы келген жигиттин өзүнө бейбашчылык беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Учурда тергөө иштери уланууда. 26 жаштагы жигит Ош шаардык мэриясында иштей турганы жана Ноокат районунда айылдык кеңеште депутат экени айтылууда. Президенттик шайлоого убакыт барган сайын аз калууда. Өлкө тарыхы, туруктуулугу, өсүп өнүгүшү үчүн бул күн өтө маанилүү.
А бирок учурда кызуу жүрүп жаткан үгүт иштери мыйзам бузуулар менен коштолууда. Анткени менен борбордук шайлоо комиссиясы ар бир терс көрүнүштөргө көңүл буруп, алар жазасыз калбайт деп ишендирет. Ал эми мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев да тийиштүү жетекчилерди кабыл алып, шайлоо иштериндеги мыйзам бузууларга ыкчам аракеттерди көрүүнү тапшырды. Президенттик шайлоого карата үгүт иштери 10 сентябрда башталган. Ага дыкат көз салып турган БШКга үгүт иштеринин жүрүшүнө байланыштуу бир нече арыз келип түшкөн. Мында талапкерлердин жарнактарын жыртып өрттөгөн фактылар, административдик ресурс, дин алымдарынын үгүт иштерине аралашуусу сыяктуу кайрылуулар бар. Бир топ талапкерлердин ошол үгүт баннерлери, плакаттары жок кылынгандыгы, бөлүндүргөнүдөгү боюнча кайрылуулар болду. Биз аны чын төгүнүн анан ага тиешеси бар кимдер тарабынан жасалгандыгын аныктоо боюнча ички иштер министрлигине биз атайын кайрылуу менен бердик. Тиешелүү териштирүүлөрдөн кийин бизге маалымдай турган болду. Эгерде маалымданып бирөөнүн мойнуна коюлган болсо, аныкталган болсо күнөөлүүлөр, анда күнөөлүүлөргө жараша мыйзам чегинде борбордук шайлоо комиссиясы жана укук коргоо органдары чечим кабыл алышат. Аларда өлкөнүн келечегине кайдыгер карабаган жаштар талапкерлерди шайлоону таза өткөрүүгө, элди добушун сатпоого чакырышты. Алар кайсы бир талапкерди колдобойт, бирок айрым талапкерлердин башка мамлекеттердин колдоо издегенин туура эмес деп эсептейт. Бүгүн кыргыз мамлекетинин тагдыры чечиле турган күн келгенде өздөрү чет өлкөдө жардам күтүп же тышкы саясатчылардан акыл сураганды бул туура эмес. Биз бул жерге бир талапкерге агитация кылганы же бир талапкерди колдогону келген жокпуз. Биз өзүбүздү элге кайрылып добушун сатпоону суранганан келдик. Эл оозунда элек жок дейт. Азыр кээ бир кандидаттар талапкерлер айтып атат, эгер өтпөй калсак эртең митинг кылабыз же эртең өтпөй калсак биз төңкөрүш көтөрөбүз деп. Ошон үчүн элибиз провокацияга алдырбаңыздар. Учурда президенттик шайлоого карата бюллетендердин формасы жана тексти иштелип чыгып, басыла баштады. Мамлекеттик каттоо кызматы берген тизмеге ылайык 2,975,000 шайлоочу болсо, ага дагы 0,1% кошумча бюллетендер даярдалат. Бюллетенде 13 талапкер жазылган, а бирок кайсы бир талапкер баш тартса же бириккендиги боюнча кайрылса шайлоого жакын тизмеден чейилет. Эгерде мындан ары кайсы бир талапкер өз арызы менен мындан ары шайлоодон катышуудан баш тарткан болсо же болбосо борбордук шайлоо комиссиясынын чечими менен шайлоого катышуудан четтетилген болсо анда шайлоо комиссиялары тарабынан шайлоого 3 күн калганда бюллетенден чийүү жолу менен чийип салынат. Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев, вице-премьер-министр Темир Жумакадыров менен борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекованы кабыл алды. Анда алдыдагы шайлоону өткөрүүгө даярдыктар боюнча маалымат берилди. Атамбаев президенттик шайлоону таза, ачык өткөрүүнүн жана өлкөнүн жарандары эркин добуш берүүсүн камсыз кылуу үчүн өкмөт жана борбордук шайлоо комиссиясы бардык шарттарды түзүүгө тийиш деп баса белгиледи. Мындан тышкары башкы прокурор Индира Жолдубаевана кабыл алып, президенттик шайлоонун өнөктүгүндө мыйзам бузгандарга катуу чара көрүүнү тапшырды. Анархан Алтымышева, Каныбек Темиров, 7-чи канал, Бишкек өкүлчүлүгү. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова президенттик шайлоонун жыйынтыгын эсептеп чыкканга 7-10 күн жетиштүү болоорун айтты. Ал мыйзам боюнча буга 20 күн каралганы менен жыйынтыкты мүмкүн болушунча эртерээк жарыялоого шайлоо комиссиясы аракет кыла турганын 23 сентябрда акыйкат шайлоо үчүн коомдук кыймылдын өкүлдөрү менен жолукканда билдирди. Биз акыркы жергиликтүү шайлоолордун жыйынтыгын бир жумага жетпей эле жарыялап жаттык. Ошондуктан президенттик шайлоонун жыйынтыктарын деле көпкө созбойбуз деп ойлой. Ал үчүн бизге 7-10 күн жетиштүү болот. Шайылдабекова шайлоо 2 айлампа менен өтө турган болуп калса, азырынча 2-чи айлампанын кайсы күнү болоорун айтуу эрте экенин билдирди. Бирок болжол менен бул 10 ноябрь менен 20 ноябрь күндөрдүн аралыгында болушу мүмкүн экендигин кошумчалады. 15 октябрда боло турган президенттик шайлоого 13 талапкер ат салышууда. Тиш дарылоочу кабинеттерде адам өмүрүнө кооптуу оорулар жугуу ыктымалдуулугу жогору. Бул жайларда санитардык нормалар сакталышы зарыл. Бирок жеке стоматологиялык кабинеттер көбөйгөн Жалал-Абад шаарында бул жаатта абал жакшы эмес.
Бұл туралы облыстық санитардық көзімел Борборынан хабарлашты. Санитардық талаптарға жуап ербеген тиш дарылуучу жайлары кадимки шартта иш алып аруыда. Көрүлүп жаткан чаралар осы толук кандуу жыйынтыгын бербей турат. Бирок тиш дарылуунун шарттарын толук бойдон сактаган кабинеттер да жок эмес. Тиш дарылоо иши менен алектенген жеке дарыгерлер жыл санап Жалал Абад шаарында да көбөйүп жаткан айтылат. Албетте бул көрүнүш кызмат көрсөтүүнүн сапатын жана баасын жөнгө салууда. Оң таасир этери талассыз. Стоматологиялык кабинет ачуунун өзүнүн так көрсөтүлгөн талаптары бар. Бир кабинет стоматологко бир место 14 квадрат метр болуш керек. Бир врачка бир мындайча кресло 14 гана. Ал талапка жооп береби бербейби? Аны карашат. Инструменттер стерилизация болот дагы, дезинфекция болот дагы аны карашат. Лицензия алып иштеш үчүн жогорку окуу жайын өтүш керек. Мындай коллеждер бүтсө болбойт, коллеждер бүткөндөр иштешке, частный стоматологический клиникаларда өзү уруксат жок. Бул талаптар бардыгы эле тиш дарылоо кабинеттеринде сакталбайт. Мунун арты менен ар түрдүү оорулардын жугуп калуу коркунучу жогору экенин адистер айтышат. Тийиштүү жабдыктардын жок болушу оорулуулар үчүн да, дарыгерлер үчүн да кооптуу. Больницанын ичинде, поликлиниканын ичинде инфекция жуктурулат. Себеп пациенттер, больнойлор бул сырттан келишет. Сырттан келгенде эмнени дээлеп келди? Эмне менен келди? Ошол эми больницанда. Анан врачтар медсестраларынын ичинде халатчан базарга барып, халатчан столовойго кирип, ал жерден кайтып келгенден унтур больничный инфекция пайда болушу мүмкүн. Иш жүзүндө болсо Жалал Абад шаарындагы тиш дарылоочу жайларда абал толук бойдон жакшы дегенге болбойт. Тасмадагы кабинет буга толук мисал боло алат. Күткөндөр да, тиш дарылоо иши да пайдалануудан алынган эски жабдыктар да бир бөлмөдө жайгашкан. Кол жууган суусу болсо такыр башка бөлмөдө. Оба залаждан ушул. Чогуу болуп калып? Чогуу болсо эми башка айла жок. Эми бул өзү атайын зубной болуп түшкөн эмес да. Өзү чындык залаждан коридор болуш керек. Эми азыр бизде частный кабинет, налог төлөйбүз айына, соцфонд төлөйбүз, свет акча төлөйбүз, мусор, суу, медсестра, эми өзүбүз ишканы ачтык, патент менен иштейбиз. Кызыгы санитардык көзөмөлдөөчүлөрдүн бул жайдан кабары бар. Текшерүүгө алып, ушундай шартта иш алып барууга уруксат беришкендиги айтылат. Бирок саламаттыкты сактоо министрлигинен берилген лицензиясын Ошко жөнөткөнүн айткан дарыгер мырза ал документин көрсөтө алган жок. Категория тапшырганда айла керек да, ошо кошо жибергенбиз. Октябрдын 22-синде ушу категория тапшырабыз да. Ушу повышение квалификации окуганбыз. 4000 частныйлар 6000 төлөдү, а биз бюджет ошогондо 1000 төлөп окуганбыз. Ошол негизинде эми бул жайда болсо тийиштүү нормалар сакталгандай көрүнөт. Тиш дарылоо үчүн уруксат кагаздары да бар. Бирок кабинеттин аянты бир аз кичинеректей. Жалал Абад облустук санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбору аймактагы тиш дарылоо кабинеттерин тыкыр текшерүүгө алып турушарын айтышат. Анын жыйынтыгы менен бир катар эскертүүлөр берилген. Анан бүгүнкү күндө азыр талап ушундай, негизи лицензиясы жок, ачууга эч мүмкүнчүлүк берилбейт. Уруксат да берилбейт. Анан биз көрбөй билбей калып ал ачып калышы мүмкүн, бирок андайга жол бербегенге аракеттенип атабыз. Маалыматка ылайык, Жалал Абад шаарында 40 чукул стоматологиялык кабинеттер бар. Алардын кээ бирлери тийиштүү текшерүүлөрдүн жыйынтыгы менен жабылган. Бирок өз алдынча эч кандай лицензиясыз эле ишмердүүлүгүн жүргүзүп жаткандар да арбын экенин көзөмөлдөөчүлөр да жакшы билишет. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-чи канал. Жалал Абадта ангиография медициналык аппараты ишке берилет. Бул жабдыктын жардамы менен инсульт ооруларынан жабыркагандардын дартын жеңилдетүүгө болот. Жалал Абад облусунда саламаттыкты сактоо тармагында мындан башка да жетишкендиктер орун алууда. Медицинада бул аппарат ангиография деп аталат. Жүрөк оорусун алдын алуучу жабдык, инсульт оорулардан жабыркагандар үчүн табылгы солжо болуп бере алат. Мындай жабдык Кыргызстанда 4 гана. Жакынкы айларда аппарат ишке берилсе, бир гана Жалал Абадтыктар үчүн эмес, жакынкы район шаарлардагы, жада калса коңшу өзбекстандыктарга да пайдасы тиет. Ал эми жергиликтүүлөр борборго же чет өлкөгө барып дарылануу керек деген муктаждыктан арылат. Негизгиси бул биринчи этаж чукул жүрөк оорулардын же мээ кан тамырларынын же болсо бут тамырлардын арасында ошол чукул тыгылып калган учурда ошолорду чечип кесилип калбасын, же болбосо жүрөк ооруса кийин жаңы оорулар болуп калбасын, жүрөгү менен кемтик төрөлгөн болсо аны кайра өнүгүп кетпесин, оорусу күчөп кетпесин деген мындай акыбалдардын бүт баарына бул аппараттын
мүмкүнчүлүгү бар. Эгер жаңы аппарат менен камсыздалган борбор ишке түшсө, иште тартиби жөнөкөйлөшүп, бир топ бейтаптарга шыпа табылат. Эске салсак, бул имарат Кадыржан Батыровтан мамлекетке өткөрүлүп, андан жүрөк кан тамырлар борборуна берилген. Мындан тышкары Жалал Абад облустук ооруканасында ыкчам хирургия бөлүмүнүн курулуш иштери жүрүүдө. Көп жылдан бери келаткан жомок быйыл башталып, мен атайын өзүм ушуга келдим. Анткени биринчи этажы курулуп, уже экинчи этажы. Биринчи подвалды курулуп, биринчи этаж бүтүп эле калды. Анан дагы бир этажын жакынкы арада бүтсө, андан кийин мындай ички иштери калат. Ал жаап алып кышта деле болсо уланта берет. Бирок деген бүгүнкү күндө немистердин өздөрү да келип контролдоп турушат. Ыкчам хирургия бөлүмүнүн имаратын куруу үчүн 3 миллион евро бөлүнгөн. Оорукана 2018 жылдын жаз мезгилинде бүткөрүлүп, пайдаланууга берилүүсү пландалууда. Имарат ишке берилсе, узун кезекке тургандардын саны азаят. Ошондой эле жаңы аппараттар алынып келинет. Көйгөйлүү проблемаларыбыз чечилмекчи. Себеби дегенде бизде азыр кабыл алууда. Ошондой эле биздин мынау баягы заманга ылайык аппаратуралар бизде жетишсиз. Ушул ыкчам кабыл алуу бөлүмү курулуп калгандан кийин ушул курулган жерге бизге медициналык аппараттар да кошо келет да. Саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиев кече Жалал Абад облусундагы жогорудагы медициналык мекемелердин курулушу менен таанышып чыкты. Өз сөзүндө министр облустагы ооруканалардын абалын чыңдоо аракети көрүлүп жатканын белгиледи. Азиза Пусурманкулова, Ырысбек Жумабаев, 7-чи канал. Кыргызстанда 700 жоокер ант берди. Баткен, Ош, Ысык-Көл облустарындагы чек ара башкармалыктарына кызмат кылууга келген 700 аскер ушул ишемби, жекшемби күндөрү ант берди. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынан кабарлашты. Ант берүү аземине жаш аскерлердин ата-энелери, чек ара бөлүмдөрдүн башчылары, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, ардагерлери катышты. Салтанатка чейин жоокерлер аскердик кызмат боюнча сабак алышкан. Билдирүүдө айтылгандай, алардын көпчүлүгү буга чейин орто жана жогорку билим алган жигиттер. Кабыл алынган аскерлердин 310 Айдаркенде, 324 Ошто жана 81 Караколдогу бөлүмдөрдө аскердик кызмат өтөшөт. Баткен районунун чек ара айылдарында чыккан чырлардын себеби сууга суунун айынан да болуп келген. Эки мамлекетти аралап өткөн суу каналдары талашка түшүп, Тажикстан менен Кыргызстандын жанаша жайгашкан айылдарынын тургундары бири-бирине суу өткөрбөй койгон учурлар да катталган. Мындан улам суу пайдалануучулар бир пикирге келишип, чек араны кесип өткөн Аксуу дарыясын Достук дарыясы деп атап алышкан. 2015 жылдан тарта күз айларында Баткен району менен Тажикстандын Исфара районунун ортосунда дарыя күнү белгиленип келет. Эки мамлекеттин суу пайдалануучуларынын ортосунда ар жыл сайын күз айларында дарыя күнү белгиленип келет. Бул жолку жолугушуу Тажикстанда өткөрүлүп, сууну туура пайдалануу жана кошуна элдердин достугун бекемдөө максатында сүйлөшүүлөр жүрдү. Баткен районунан башталган Аксуу дарыясы Тажикстандын аймагында Исфара деп аталып, Кыргызстан, Тажикстан жана Өзбекстанды байланыштырып турат. Мындан улам бул дарыяны Достук дарыясы деп атап коюшкан. Данная инициатива произошла совместно и впервые была озвучена. Бул демилге 2015 жылы Баткен шаарында өткөн эки тараптуу жолугушууда көтөрүлгөн. Мында эки эл кылымдардан пайдаланып келген дарыянын суусу боюнча келечек муундардын ынтымактыгы үчүн бир пикирге, бир максатка келишти. Бул жылдагы биздин ураныбыз Достук дарыясы боюнча буга чейинки мээнеттерибизди текке кетирбей, мындан ары да улантуу болуп саналат. Бул сыяктуу достук иш-чараларынын алкагында сууга суусун бөлүштүрүү эки тараптын ортосундагы келишимдин негизинде жүрүп, буга чейинки талаш тартышка чекит коюлду. Учурда жанаша жайгашкан эки мамлекеттердин айылдарына өткөн суу каналдары аркылуу эки тарап тең чыр-чатаксыз сууга суусун пайдалана алышат. Таш туугандарга эки жерден клапан койгонбуз. Ушу клапандын негизинде беребиз алган сууларынчы. Отметка кылып метке кылып койгонбуз. Ошол метке боюнча баягы договор келишим негизинде ала береттер. Себеби эч нерсе бекер нерсе жок да, бардыгыны договор менен келишим негизинде сууну беребиз. Жолугушуунун натыйжасында эки тараптын суу чарба кызматкерлери ирригациялык маселелерин чечүүгө да мүмкүнчүлүктөр түзүлүүдө. Эскилиги жеткен каналдарды биргеликте оңдоп түзөө жагы сүйлөшүлдү. Буга чейин чек арадан өткөн суу каналдарын реконструкциялоо бир топ тоскоолдуктарга кабылып, сууга суусу коромжуга учурап келген. Река Исфара – это река дружба. Не зря вот так большими буквами написано. Исфара дарыясы бул достуктун дарыясы. Биз бул боюнча биринчи кадамды таштадык.
Бүгүнкү жолугушууда Мачайи каналынын Тажикстан тарабынан курулуш иштеринин маселесин чечтик. Бул канал чек арада жайгашкандыктан Тажикстан тарапка да, Кыргызстан тараптын Самаркандек айылына да пайдасы зор болот. Достук деп атала баштаган Аксуу дарыясы Кыргызстандын тоолорунан башталып, Тажикстандын жана Өзбекстандын аймактарынан өтөт. Дарыядагы сууну Баткен району жана Тажикстандын Исфара, Өзбекстандын Алтарык райондору пайдаланышат. Учурда бул дарыядагы суунун 37% Кыргызстан, 8% Өзбекстан, калганын Тажикстан керектейт. Нургазы Жайнаков, 7-чи канал, Баткен өкүлчүлүгү. Кыргыз балбандары дагы 8 медаль алды. Учурда Кыргызстандын улуттук командасынын коржунундагы байги эсеби 48 жетти. Анын 7 алтын, 15 күмүш жана 26 колу медаль. Түркмөнстандын борборунда өтүп жаткан жабык имараттагы 5-чи Азия оюндарында жекшембинин жыйынтыгы менен кыргызстандык балбандар самбо боюнча 1 алтын, 2 күмүш, 5 колу медаль алды. Мында ер азаматтар арасында 74 килограмм салмактагы Бекназар Райымкуловдун жылдызы жанып, Азия оюндарынын чемпиону аталды. Кыргызстандык спортчу финалда казак балбаны Асылбек Смайыловду 13-6 эсебинде утуп алды. Андан тышкары 48 килограмм салмак категориясында Айткүл Абдылдабек кызы менен 100 килограммдык салмакта Данияр Алимжанов күмүш байгелүү болушту. Ал эми самбочулар Улукбек Маматов, Тилек Аманколов жана Салмоорбек Маматемин уулу колу медаль тагынышты. Эркин күрөш боюнча 69 килограмм салмак категориясында Мейрим Жуманазарова жана кикбоксчу Юлия Борисова 3-чү орунду ээлешти. Ошентип учурда Кыргызстандын улуттук командасынын коржунундагы байги эсеби 48 жетти. Анын 7 алтын, 15 күмүш жана 26 колу медаль. Бүгүн Ашкабат шаарында кыз келиндер жана жигиттердин эркин күрөшү, боулинг, бильярд, шахмат, футзал, сууда сүзүү, стол тенниси, кикбоксинг жана оор атлетика боюнча таймаш болууда. Бул күнү Кыргызстандын намысын Айсулу Тыныбекова, Айпери Медет кызы, Элеман Догдурбек уулу баштаган балбандар, Акрам Баратов, Авазбек Аманбеков, Чыңгыз Калбаев, Айбек Дүйшөнбиев башында турган кикбоксчулар коргоп жатат. Мына ушундай спорт кабары дүйшөмбү күнкү чыгарылышты жыйынтыктады. Алдыда 26 сентябрга алынган аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Түз эфирде Шеркол Турганбаев болду. Жаңы башталган иш жумалыңыздар ийгиликтүү улансын. Саламатта туруңуздар.